Salam dostlar, men Zuzu Kacheva, menin kanalıma hoş geldiniz. Men life coach'um. Jana oşonda ele chet tilder boyunca repetitormун. Menin kanalımda har daim har kim üçün пайдалуу керектүү кеңештер табылат. Ошондуктан жазылыңыз, суранам. Коңгурону басып койсоңуз жаңы чыккан видеолорду учурунда көрүп турасыз. Жана албетте лайк басканды унутпайсыз. Макулбу? Азыркы коголаңдуу учурда көйгөйлөр көп заманда көпчүлүктө күч кубатты кайдан алам? Мен алдыга жылыш үчүн кандай кадамдар жасашым керек деген көптөгөн тынчсыздандырарлык суроолор пайда болуп жатышат. Ошондуктан менин Instagram баракчамда дагы ошолго тиешелүү постторду жазамын, stories, reelsтерди чыгарамын. Ал жакта орус тилинде, жана Telegram каналым бар, ал жакта кыргыз тилинде. YouTube каналда аралаш орус тилинде да, кыргыз тилинде да. Анда карап кетсек, мисалы, күч, кубат, энергия, ресурс деген эмне? Бул бизди алдыга жылдыруучу бир күч. Ошондуктан ал күчтү кайдан алабыз? Кантип алсак болот? Эмне кылыш керек деген суроолор пайда болот. Албетте биз отурсак эле ал күч кереметтүү түрдө келип бизди тургузуп койбойт. Сөзсүз бизден дагы бир иш аракеттер талап кылынат. Бул күч, энергия, ресурс 3 нерседен турат. Эмоциялык ресурс, рухий ресурс жана денелик ресурс. Эгер денелик жакты карап кетсек, бекеринен айтылбайт, биз ошол адамбыз, биз эмне жесек. Демек, тамак ашка көңүл бурушубуз керек. Биз дене жактан күч кубаттуу болуш үчүн тамак аштан алабыз. Жана ошондой эле суудан алабыз. Башка суудан тышкаркы башка ичимдиктер эмес. Чындап суу касиетке суу гана бизге күч кубат бере алат, суу гана биздин организмди тазалай алат, суу гана бизге ар бир клеткабызга күч кубат бере алат. Тамак аш тууралуу сөз кылсак, эгер ундан жасалган тамак аш көп жесек, албетте биздин организм аны иштетип чыгарыш үчүн көп күч кубатты ошол жака жөнөтөт. Демек, албетте алсырап биз күч кубатсыз болуп калабыз. Себеби биздин организм ошол оор тамак ашты иштетип чыгарыш үчүн көпчүлүк күч кубатты ошол жака жөнөтөт. Ошондуктан суроо бериңиздер. Мен пайдалуу, жакшы, ден соолугума ылайыктуу тамак аш ичип жатамбы деп. Жана сууну канчалык керек болсо бир күндүк норма үчүн ошону ичип жатамбы? Суунун нормасын Google'дан ар кайсы жерден тапсаңыздар болот. Ар кимдин боюна, салмагына жараша. Бирок чоң киши үчүн 2 литрдан башталат. Бир күндө 2 литр суу ичип атамбы деп максат коюп, ошол максатыңызды көздөп, аракет кылып көрсөңүздөр, бир аз убакыттан кийин байкайсыздар канчалык өзүңүздү жеңил сезип, жана канчалык өзүңүздө күч кубат пайда болгонун. Андан соң көнүгүүлөр, спорт, бул дагы биздин денебиздин жакшы иштешине жана күч кубатка толууга салым кошот. Ошондуктан аны дагы четке какпаңыз. Эмне себептен биз иш аракет кылганда гана күч, энергия, ресурска толобуз? Себеби бул жөнөкөй эле физика. Физика, энергия кайсы жерде болот? Кайсы жерде бир иш аракет болсо, ошол жерде энергия чыгат. Ошо сыңары биз дагы денелик жактан ушундай иш аракеттерди кылсак, ошондо гана бизде күч кубат пайда болот. Бул биз денелик жакта карап кеттик. Эми эмоциялык жакта карап кетсек, эмоциялык жактан дагы биз ресурска, күч кубатка, энергияга муктажбыз. Аны кантип, кайдан, эмне кыла алсак болот? Эгер биз көп тынчсыздана берсек, көп ойлоно берсек, бирөөлөрдү кечире албай жатсак, бирөөлөргө таарына берсек, биз болгон денебиздеги, акылыбыздагы күч кубаттын баарын ошол жака жөнөткөн болобуз.
Ошондуктан жөнөкөй бир иштерге күч кубатыбыз калбай калат. Өзүңүзгө суроо бериңиз. Мен кантип ал адамды кечирсем болот? Мен кантип таарынбай эле койсом болот? Мен кантип тынчсызданбай эле койсом болот? Анын үчүн албетте сизге лайф коуч керек. Лайф коуч сизге жардам бере алат. Кайсыл жерден сиз күч кубатыңызды кайсыл жака төгүп жатасыз? Туура эмес, керексиз жака. Ошол күч кубатыңызды туура, керектүү жакка жөнөтсөңүз, 2 эсе 3 эсе пайдасын көрөсүз. Андан сыңары эмоциялык күч кубатка дагы жакшы иштер да кирет. Аял заты көбүнчө ушундай жаралганбыз. Эгер биз бирөөгө белек бекче кылсак, бирөөгө бир бекемдерлик СМС жазсак, же телефон чалып алакан сурап койсок, же жасаган тамак ашыбызды бөлүшүп, же чакырып, же болбосо үйүнө алып барып берип, кам көрсөк, атүгүл көчөдө тааныбаган адамга эле жардам берсек, колубуздан келген жардамдын түрү абдан көп, туурабы, кымбаттуу достор? Ошолорду кылганда гана бизде бир кандайдыр бир деңгээлде эмоциялык жактан күч пайда болот. Бул жашоого маңыз берет. Бул бизди дагы алыстыга жылганга, дагы бир чоң иштерди жасаганга түртүүчү бир күч, энергия болуп саналат. Бул эмоциялык жакты карап кеттик. Эми рухий жакта карап кетсек, рухий жактан да адам абдан күч кубатка муктаж. Рухий күч кубат деген эмне? Бул кудуреттүү жаратканыбыздын күчү, бизге берүүчү. Ал күчтү кантип алсак болот? Ар кайсы динде ар кандай нерсе аркылуу алышат. Кимдер теспе тартып, кимдер тиленип, Кудайга кайрылып, кимдер сыйынып, кимдер жакырларга жардам берүү менен, жана рухий иштер менен алек болуу менен. Эмне гана болбосун, эгер сиз чын ыкластан, чын жүрөктөн, чындап эле жаратканды издеп, жараткандын каалоосу боюнча, анын эрки боюнча, анын мыйзам, принциптери боюнча жашаганга аракет кылсаңыз, сиз албетте бекер эле күч кубат ала аласыз. Ушундай 3 маанилүү күч кубатты энергияны психологияда, коучингде жана диндерде абдан көп айтылат. Бунун бардыгы чындап эле адам баласына керектүү, адам баласына бар, адам баласы кыла алгыдай бир талаптар. Эч кандай оорчулук жок. Тек гана эгер биз уккан билимибизди иш жүзүндө аткарсак, өзүбүз кубанычка бөлөнүп, жана башка бирөөнү да кубандырып, ошонун аркасынан адам бакыт деген сезимди сезе алат. Жана жаңыдан күч кубат алып, кандай гана тоскоолдук болбосун, кыйынчылык болбосун, ошону жеңилирээк басып өткөнгө күч кубатка ээ болот. Ушундай маалымат менен бөлүшөйүн дедим. Үмүт этем сизге абдан жакты деп. Анда дагы бир кере суранам сизден, лайк басканды унутпаңыз. Жана жазыңыз, коңгуроону басыңыз. Керек болсо башка адамдар менен дагы ушул видеону бөлүшүп койсоңуздар, мен сиздерге абдан ыраазы боломун. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Анда эмки видеого чейин көрүшкөнчө жакшы калыңыздар.